Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBetте. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп алып, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google Plus аркылуу регистрация болуп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат, оюнчуларга сый урмат. Жарандарыбыздын мамлекетке, бийликке болгон ишеними катардагы милиционерден башталат. Коомдун тынчтыгы, өмүрүнүн сактыгы, мүлкүнүн корголушу үчүн жарандар милиция кызматкерлерине ишеним артат. Бул абдан олуттуу, жоопкерчиликтүү жана ардактуу иш. Милициянын катарында жогорку кесиптик жана моралдык сапаттарга ээ болгон гана адамдар кызмат кылышы керек. Реформанын ийгилиги, милициянын ишин эң объективдүү баалаган фактор — бул элдин ишеними. «Менин милициям мени коргойт» деген ишенимди ар бир жарандын көкүрөгүнө орнотуу — эң башкы милдет. Жүрүп жаткан реформалар милиция кызматкерлеринин кесипкөйлүгүнө, билим деңгээлине, дене тарбиялык даярдыгына, мораль деңгээлине жаңы талаптарды коет. Элдин үмүтүн акташ үчүн кесипкөйлүктү жогорулатуу менен катар өз катарыңардагы коррупцияны да жоюшуңар зарыл.